بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم قرغستان جنا قرغستاندن أيمانا سرت قرق بيز دوغواتقان إيطاليا دان دوغواتقان روسيا دان دوغواتقان كوريا دان دوغواتقان قزاقستان دان دوغواتقان شونداي эле өлкөнүн ичиндеги угуватқан бардык бир туугандарыбызга Алланын саламын жолдойбуз. Кудай Таалам дайыма жакшылыкты жар кылып, жамандыктан алыс кылган болсун. Баарыңыздарга Кудайым жакшылык оомат берген болсун. Биз өзүбүздүн окуп аткан китебибизди улантабыз. Бул Харис аль-Мухасибидин Рисалатул Мустаршидин туура жолду издегендерге осуят деген багытнама деген китептен баштайбыз. Айтат: "Валайса мин жарихатин ашадда дараран алал абди баъда лисанихи мин самъихи". Адамга өзүнүн мүчөлөрүнөн эң көп зыян келтирген тилден кийинкиси анын кулагы дейт. Адамга кыяматка барганда эң көп жооп бере турган, эң оор келгени бул тили, тилден кийин келе эң оору бул кулак деди урматтуу бир тууганым. Адатта биз тил менен күнөө кылгандан сактанабыз, бирок кулактан сактанбай кое беребиз. Мына ошондой иштерибиз болгон себептен мына ушул кулагы дагы маани бериш керек. Эмнени угуп атам, эмнени кылып атам деген сөз. لِأَنَّهُ أَسْرَعُ رَسُولٍ إِلَى الْقَلْبِ وَأَقْرَبُ وُقُوعًا فِي الْفِتْنَةِ. Анткени мына ошол кулак дейт жүрөккө эң тез жеткире турган нерсе. Кулактан жүрөккө биринчи кирет, мына ошондой эле фитнага дагы эң тез жеткире турган нерсе, түшүрө турган нерсе мына ушул кулак жана уккан нерсе болуп эсептелет. Демек, урматтуу бир туугандар, кулагыбызга угулуп аткан нерселерди дагы мен айткан жокмун деп такыба киши болуп истигфар айтып олтура бербестен, угуп аткан сөздөргө да кулакка элек коюп, ошондон угулганга мүмкүн болгон адал, мубах нерсени угуп, ал эми арам болгон туура эмес нерселерди укпаганга аракет кылуубуз зарыл болот. وقد ذكر عن وكيع بن الجراح أزلت إمام شافعي الأستاذ أزلت وكيع بن الجراح деген ушундай бир аалым өткөн. Бул аалым ким? Албетте бул аалым жөнүндө сөз козгойсок болот. Бул адам имам, хафиз, хадис илиминде имамдардын эң чоңу Ас-Сабит, мухаддис ал-Ирак, Ирактын мухаддистеринен болот. Абу Суфьян Вакий ибн аль-Джаррах ар-Руаси аль-Куфи. Абу Суфьян Вакий ибн аль-Джаррах. Куниясы Абу Суфьян, аты Вакий ибн аль-Джаррах. Бул адам 129-жу хижри жылы Куфада төрөлгөн жана Меккеден кайтып келатып Куфага, Куфадан Меккеге келатып жарым жолду Ажидан кайтып келатып ошол ажыдан кайтып келатып урматтуу бир туугандар эмне 197 жылы курман болгон бул адам. Бул адам өз убагында эң чоң имамдардан бири болуп имам Ахмад айтат: "Ма раайту ауа лил илми ва ла ахфаза мин вакиин лил хадис". Имам Ахмад мин Ханбал айтат: "Мен дейт имам вакиден ашкан хадисти көп жаттаган, көп билген, андан дагы көбүрөөк илими бар адамды билбейм" деди. Имам Ахмад имам Бухаринин устазы. Ошол айтат: "Вакий ибн аль-Джарраахтан ашкан". Бул имам Шафиинин устазы, урматтуу бир туугандар. "Ва юзакиру бил фикхи фа юхшину" дейт. Аны менен сүйлөшсөң, фыкхтан сүйлөшсөң, фыкхтан эң кыйын болуп болгон болуп чыгат. Ошол эле такыбалык бар, иштихат дагы бар дейт. Жөндөн жөн эч качан бир нерсени сүйлөбөйт дейт. Өз убагында аалым болгон. Кийин айтат урматтуу бир туугандар: "Ва юфти би каул Аби Ханифа". Мына ошол имам Ваки Абу Ханифанын каулун, Абу Ханифанын сөзү менен фатва берген. Ханиф мазхабтын ошол ичинде болгон адам жана имам Шафинин устазы. Демек, имам Шафи, Шафи мазхабынын негизүүчү устазы ошол Абу Ханифанын мазхабында болуп, ошол кишинин сөзү менен фатва берген адам, урматтуу бир туугандар. Муну Яхья ибн Маин айтат. Яхья ибн Маин имам Бухари айтат: "Мен дейт бир гана Яхья бин Маиндин астында сүрдөп калар элем, башка эч кимден сүрдөбөйт элем" деп ошол адам айтат. Вакиун фи заманихи кал аузаи фи заманихи. Ваки өз заманында, аузаи өз заманында кандай болсо ошондой аалым болгон. Ма раайт афзала минху, андан кыйынын көргөн жокмун дейт. Бул Ханиф мазхабта эмне кылган адам? Азирети Салим ибн Жунада деген улук зат айтат:
جالست وكيئا سبع سنين من أزرتي وكي من جتجل شغو والتردم ديت جانا دا خزمة تنغلي بشغل كشن إلي من عبجردم ديت فما رأيته بزاقة tükürgönü bir dağı jol görgön jok mun deyt. Gördüñüz bü? Adamda da jogorku madaniyat kanjaldan geldi. Adamda barlı tükürät. Birok oşol tükürünüp kakırıngan adamdar köp bolot. A birok men 7 jılda bir dağı jolu gözümü anı tükürgönü çaldıkkan jer jok. Demek tükürgönde de adep menen el görünbögön jerge barıp tükürer eken. Wala massa hasatan taştardı kolun alıp başka alıp oynap mınday kılganda men görgön jerim jok deyt urmattı bir tuğanım. Wala jalasa majlisahu fataharrak. Ошондо эле бир жерге олтурса, кайра-кайра козголгонун көргөн жокмун. Бир мажилиске олтурган болсо, козголбостон бүткөнгө чейин олтурат эле эч кандай жата калып, тура калып, кайсалакта андай кылып, мындай кылып. Бул илимдүүлөр арасында, талип илимдин арасында мажилиске олтурганда козголбой отурду, түз отурду, кайсалактаган жок деген ба өтө жакшы ба болуп эсептелет. Wala ra'aytuhu illa mustaqbilal qibla. Мен дайыма кыбланы кара олтурганын гана көрдүм дейт. Эч качан кыблага тетири урматтуу бир туугандар олтурган эмес экен. Ома ra'aytu yakhlufu billah jana qasam ичкенин көргөн эмесмин. Өлүп кетейин, нан урсун, туз урсун, кара түн урсун, тузга сийип берейин. Валлахи биллахи деп туруп эле катар-катар касам иче бергендер бар. Мына ушул улуу зат бир да касам ичкенин эмне көргөн жокмун деди урматтуу бир туугандар. Мына ошол адам айтат урматтуу бир туугандар, эмне деп айтат Вакий ибн Жаррах? أنه قال سمعت كلمة من مبتدئ منذ 20 سنة ما أستطيع إخراجها من أذني. Jiyirmacıl murda bir bid'atçinin, mübtedinin sözünü kulağıma girip kalıp, jiyirmacıldan beri onu jürögümün çıkarıp koyalım deyin. Bu degen emne. Bu degen süyüle vatatıken, men uğup bardığın tarazala bilu alam degen bol boy, degen de kaysal bir adamdı bu bid'atçı. Bu degen tuğra jol demez. Bu degen özü Müslüman bulgun menin ahlül bid'a. Бул деген мазхаб карманбайт, же болбосо ушундай, же болбосо акыйдабызга туура келбеген, ахлы сүннө вал жамаатка туура келбеген иштерди кылат деп аалымдар тараптан бирөөнү бидатчы деп айтылынган болсо, ошонун сөзүнө кулак салбаш керек. Анткени бир укканда ичиңизде калып калат, анан кээ бирлер мен угуп көрөм, муну дугам бардыгын угам, анан баарын уккандан кийин мен эмне урматтуу бир туугандар өзүм туурасын тандап алам, жандай эмес. Мына ушул улуу инсан имам айтат, мен 20 жыл мурда бир уккан сөз кулагыма кирип калды кайсы бир учурда. Ошол жүрөгүмөн чыкпай жүрүп кал, чыгарыштын жолун таппай калдым деп айтат. Демек, урматтуу бир туугандар, жанагы бир чаначы майды, бир кумалак, бир карын майды, бир кумалак эритет, чиритет дегендей, ошол кулакка кирип калган таасирин берет. Демек, сөз угуп атканда ахлул бидаттарды, мубтадилердин сөздөрүн укпаш керек. Алар балким Курандан, хадистен деп сүйлөп аткан болушу мүмкүн. Ошондой эле туура эмес, улуттук нарсасына каршы келген, динибизге каршы келген адамдардын сөздөрүн укпаш керек. Угуп көрөйүн, кантет экен мен шуга өпөрөйүн деп кээде мен жанагы менин баракчама жанагыдай акыл бидатта жанагыдай адамдар жамандаган башка кылгандар жазылып калса мейли пикирин билсе билип коеюн деп өчүрбөй коеюн бирок ушуну уккандан кийин аларды мен өчүрүп кое турган болдум анткени алардын пикирин угуунун кереги жок экен биз ошол акыйкатты уга берсек тууранын уга берсек акыйкат эмести угуштун кереги жок анан кээ бир адамдар мен инжилди окуй берем тооратты окуй берем баарын окуп туруп салыштырып андан кийин чыгарып алам дейт азирет умардын колунан инжилдин бир эки барагын көрүп пайгамбарыбыз алейхисалам ачуусу келген деген эсибизден чыгарбашыбыз керек. Демек туура эмес маанидеги сөздөрдү укканга, китептерди окуганга болбойт. Ошол баары бир бизге таасир этет. Анткени жакшы китептердин өзүн окуп баштай элек биз керек болсо бүтмөк турсун. Ошондуктан келгиле ахли бидаттардын, туура эместердин, туура эмес жолдо жүргөндөрдүн сөздөрүн укпашыбыз керек, аларга кулак салбашыбыз керек дейт. Ва кана тауус. Эми Таус деген улуу зат жөнүн. Таус ким урматтуу бир туугандар? Бул табииндердин улууларынын бири болот. Чоң мухаддис, чоң факих адам. Ушунчалык такво адамдардын бири болгон. Урматтуу бир туугандар, мына ушул адам 40 жыл ажылык кылган. Дуасы дайыма кабыл болгон. Дуасы көтөргөн колу текке кетпеген ушундай дуасы кабыл болгон адамдардан болот. Бул айтат, бул адам иза атаху мубтадиун садда узунейхи лиалла ясмаа каламаху. Ушул Таус имам чоң аалымга, үлкөн аалым, табииндердин, сахабалардан кийин келе турду табииндердин мырзаларынан болгон аалым, эгерде ахли бидат бирөө келип сүйлөй турган болсо, эки колун эки кулагына салып алып туруп, ошону укпай коет экен, укпай коет экен. Анткени бул аалым, бул таразылап ала турган муштахид аалым, урматтуу бир туугандар. Бул ошол Абу Ханифанын замандашы болгон, Абу Ханифадан дагы жанагындай табииндик даражада кадыр улук болгон адамдардын бири, Абу Ханифа да табии. Урматтуу бир туугандар, табиилик даражада андан мындай жанагындай замана нараагараак барып такалган себеп, анткени бул
адам 33-жылы туулган, Абу Ханифа урматтуу бир туугандар кайсы жылы туулган? 80-жылы туулган. Демек, табииндердин чоңдоруна кошулат. Ошол адам, адам адал арамды, туура-туура эмес ажыратып биле турган адам. Ушул адам угуп туруп туура эмес деп айтып коюшу мүмкүн. Билет кадимкиде, бирок ушул дагы жүрөгүмө таасир этип калбасын деп мен уккан акыйкат сөздөр мага жетиштүү. Демек ахлил бидатчы, бидатчылардын туура эмес жолдогулардын адашып жүргөндөн сөздөрүн укпайм деп, бирок келип сүйлөп аткан болсо аны кеттеп кубала албайт да. Эки сөөмө эки кулагын тыгып туруп, качан тийи кетмейинче эки колун эки кулагынан чыгарган эмес экен. Эмне үчүн анын сөзүн укпаш урматтуу бир туугандар? Мына ушул жерде урматтуу бир туугандар, бир эки айтыла турган маселе, имам Малик айтат. Азирет имам Малик айтат: "Вала тумаккин заигал калби мин узунайка. Фа иннака ла тадри ма юаллимука мин залик". Сен де жүрөгү бузулган, жүрөгү тетири болгон, ахлил бидат болгон, мубтади болгон адамды дейт, сен кулагыңа ага бербе дейт. Кулагыңды туура эмес адамга бербе дейт, урматтуу бир тууганым. Анткени сен билбейсиң, ал сенин кулагыңа эмнени үйрөтүп коёрун. Жүнүр идишиңи сунуп бере турган болсоң, балким сага сүт куят, балким бал куят, балким балга кошулган уу куюп коюш толук түрдө мүмкүн. Демек, өзүң билбеген же анык бидат экендигин, туура эмес багытта ахлы сунна эмес экендигин билген адамдарды, туура эмес адамдарды, ал эмес кээ бир адамдар бар, урматтуу бир туугандар, мындай бир улутка күйгөн болуп, башкага күйгөн болуп, өзүнүн бир максат ишке ашыргысы келгендер бар. Мына ошондойлорду дагы укпаш керек. Анткени ошол адамдар кадимки адамдарга бузукулук берип коюшу толук түрдө мүмкүн. Олакад сами аражул мен ансари мен ахли мадинати шейан мен бази ахли кадар. Ошол имам Маликтин тушунда ансарилерден бир адам ахли бидаттардан бир сөздү угуп алып, ошол сөздү келип жанагы туура жолдогу такыва адамдарга айта бергенде, ушуну сүйлөбөчү десе, кантип сүйлөбөй коем, кулагыма кирип калбадыбы? Жүрөгүмө тынчтык бербей атат дейт да. Кээ бир адамдар бар, жакшында жүргөн, намаз зорго окуп жүрөт, бирок бирөөлөрдүн сабактарына барып, башка барып, анан далил ушундай экен, Абу Ханифа далил билбейт экен, Ханафи мазхаб туура эмес экен, намаз минтип окуш керек экен деген сөздөрдү кулагына киргизип алат дагы, аны айткан деле далилин түшүнбөйт, өзү дагы түшүп, анан келип башын оорутуп берет, мунун далили кайсы, мунун далили кайсы деп. Айтсаң далил түшүнбөйт, башканы айтсаң башка түшүнбөйт. Анан ошону менен урматтуу бир туугандар, эмне адам кыжарат болуп жүрө берет. Демек, урматтуу бир тууган, сен эмес, мен эмес, улуу инсандар, табий инсандар, сахабаларды көргөндөр ахли бидат сүйлөп атканда уккан эмес экен. Демек, укпашыбыз керек, алардын сабактарына катышпаш керек, укпаш керек, маани бербеш керек. Ошондой эле интернет булактарында ар кандай болуп биздин өзүбүздүн илгертен кармап, атабыбыз кармап келген динибизге каршы болгон, дин карманбаган ар кандай кишилер бар. Аттарын айтсаң дагы эртең чубага жайттеп чыгат. Ошолорду сөздөрүн укпаш керек. Жанагыдай бир улутка шек келтиргендердин сөзүн укпаш керек. Аны угуп, аны кайра жарыялап, анан кайра аны сөгүп, ага жооп берген кереги жок. Туура эмес сөздөрдү укпаш керек, кулакты тосуш керек, аларды өчүрүп, алардын баарын жанагыдай эмне өчүргөн абалга эмне киргизип коюш керек. Азирети Маамар айтат: كان تاوس جالسا وعنده ابنه فجاء رجل من المعتزله فتكلم في شيء عزلت تاوس ديت бала сөк олтурганда бир мөтазили болгон бидатчылардан бирөө келип туруп сүйлөп калганда эки колун кулагына салып алып туруп, балам, сен да эки колун эки кулагыңа салып сүйлөгүнүң, мунун сөзүн укпа, качан кеткенге чейин деди. Ошентип эң чоң имам, табий имам эки колун кулагына салып алган, баласы кулагына салып алган, тигил адам сүйлөп сүйлөп отуруп кетти дейт. Же сен кет, же биз кетели, бирок сенин сөзүн укпайбыз деп эки колун кулагына салып алды. Демек, урматтуу бир туугандар, кулакты сактоо ар бирибиздин мойнубуздагы эмне милдетибиз болуп эсептелер экен. Ошондой эле Мухаммад ибн Сирин деген табииндерден, улуу инсандардан, түш жолуучулардын имамы болгон муабириндердин. Ошого бир адам келип, анан тагдыр жөнүндөгү бир туура эмес сөздөрдү сүйлөп баштады. Билесиңер, тагдыр жөнүндөгү тема өтө оор тема. Азыр адамдар тагдырга барып шылтап коет. Тагдырга жазылган арак ичип аткан турбайынбы? Тагдырга жазылган экен ушинтип ооруп калган турбайынбы? Анан тагдырга жазылган экен тигиндей болгон турбайбы деп тагдырга шылтоо кылганда эле, ошо илгери дагы тагдыр маселе оор болгон. Ошентип тагдыр жөнүндө сүйлөп калганда Мухаммад бин Сирин ага дароо бир аятты окуду дейт.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ديت حقيقت الله تعالى عدالت تولوكو жакшылык кылууга буйруйт жана туугандарга жакшылыкты жардамды бергенге буйруйт ошондой эле уят сөздөрдөн сүйлөгөндөн шарияатта тыюу салынган акыл эс тыюу салынган жаман иштерден жана сойкулуктан зынакорлуктан алыстаганды буйруп андан тыят силерди силерге Кудай Таалам өзүнүн осуят мосуят насаатын айтат балким ошону угуп силер эмне такыбалыкка келип каларсыңар деген аятты окуп туруп андан кийин эки колун эки кулагына киргизип алыптыр көрдүңөрбү ал келген дагы айтты Кудайым адилеттүүлүккө буйрут анткени ушул аяттарда ошол адамдын туура эмес акыйда түшүнүгүнө жооп берилген жооп бар эле эки кулагын кулагына салып алып туруп анан айтты дейт же кетип кал же мен кетип калайын деди тиги адам айласынан туруп туруп анан кетип калды кээ бир адамдар келет бизге дагы келет башкаларга келет келип туруп мунун айтайын дедим анан мындай урушуп талашканга чейин барат анан биз дагы муну окуганын билбегенбиз айтыш болушум анан жеңип коем да андай мындай деп талашып жүргүнчүлар кээде кездешип калат ошону уккандан кийин астагфирулла кудайым хидаят бербесе сен кантип хидаят жеткирет элең өзүң билген акыйкатты айтып кое бер ага талашып ага түшүндүрүштүн кереги жок анан Кудай Таалам насип кылганынча эмне көрө турганын көрө берет урматтуу бир тууганым фа фарду шамми андан кийин мурундун парзы жыттоонун парзы табаун лиссамай валь басар мурундун парзы да урматтуу бир туугандар кулакка жана көзгө ээрчип кетет көз менен кайсы нерсени көрө турган арам болсо ошону жыттаган дагы арам кулак менен кайсыны уга турган болсо ошонун жытын жыттаган дагы шарият арам деп эсептелет фа куллу ма халла лака истимауху ва назаруху жаза лака шаммуху кайсы нерсени сага укканга караганга уруксат берилсе ошону жыттаганга болот ал эми караганга уруксат берилип жыттаганга дагы болбойт деген сөз азирети омар ибн абдулазиздин убагында ошого бир атырап келгенде ал дароо мурду басып алды дейт атыр көтөрүп келди атыр көтөрүп келгенде сага кой болсо жыты келе берет да жыты келе берет анан мурдун басып алды дейт анан айтканда эмне мурдуңузду басып атасыз бул атыр эми жыты эле келип атпайбы андан бир коюп алып азайтып койгон жериңиз жок дегенде айтты дейт эми атырдын жытына башка эмнесин пайдаланасың деди дейт ошон үчүн жанагыдай шариятта мындай менин милдетим менчигим эмес болгон мамлекеттин менчиги болгон нерсенин жыты келгенде дагы ошону жыттабастан урдуп басып алды анткени мамлекеттик бюджеттен келген атайын атырлар келет ак үйлөрдү майлаш керек жыттатыш керек жакшындакай болуп аба сонун болуп туруш керек ошону көтөрүп келгенде Умар ибн Абдулазиз эмне кылды мурдун басып алды анан да сурашты эмнеге мурдуңузду басып атасыз жыт жакшындакай го дегенде айтты эми ошол жыттан ала турган нерсе жыттоган ошондуктан мага адал эмес ушуну мен алып коюп алсам адал эмес жөндөкөй салып алсам адал эмес болгондой эле ушул мага уруксат берилбеген жыттаганымда адал эмес албетте шарият боюнча жыттаган боло берет бирок ушул адам ушунчалык деңгээлде өзүнүн такыбалыгын башкаларга көрсөтүп берет албетте ар бир падыша ушундай мындай падышаларыбыз аалымдар муфтийлерибиз чоңдорубуз аксакалдар эл көзүнө көрүнгөндөр дайыма башкаларга үлгү болуш керек деген маани кайсы бир падышанын убагында бир уру алма уурдап колго түшүп калат мен кечээ ватсаптан көрдүм интернеттен көрдүм анан колго түшүп калат дагы аны падыша алып келет алып келип эмнеге уурдадың десе так падышам кечиресиз айлам жок кетип мен уурулук кылдым мага байлар зекетин бербеди бүт бериле турган жакшылыктын баардыгын байлар алып алып мен кедеймин деп өздөрүнө кедей эшигин ачышты бирок мен чыныгы муктажга жетпей калдым мага ошентип мен албай калдым анан алманы уурдап жегенге мажбур болдум бирок билесизби менин колумда бир алтын данек бар ушул алтын данекти эксе ошондон дарак чыгып дарактан чыккан алмалар алтын алма болот дагы алып эле сатсаңыз ар бири алма алтын болуп тура берет дегенде падыша күлдү дейт кантип ошондой болсо анда өзүң эгип эле ошону алтын кылып алат элең го десе бирок анын шарты бар дейт эч качан уурдабаган жалган айтпаган бирөөнүн көңүлүн оорутпаган казынага кол салбаган бирөө эгиш шарт падышам ошондой адамсыз сиз эгизиңизчи сиз уурдаган эмессиз жеген эмессиз сиз мамлекеттик казынага кол салган эмессиз бирөөнү капа кылган эмессиз сиз салыңыз деди падыша ойлонуп карап туруп калды өтө оор маселе анан падыша айтты мен багбан эмесмин деди ушул менин баш вазирим багбан ушул анча мынча көчөт бөчөт эгип кичине эгип жүрөт ушул эксин деди дегенде баш вазир айтты премьер министр ошол убактагы баш вазир айтыптыр мен да багбан эмесмин ушуну бул зам менин вазирим эксин деп ошентип олтуруп ак сарайдагылардын баардыгы эге албай анан падышага келгенде падыша айтыптыр акыл эстүү падыша да айтыптыр сенин алмаңын данеги түшүмүн берди мына
bir dinarda bir altın berip, anan ordu doğulardın bardığı birden altının berip, canağı uğru altın menen çıkan eken. Bu ne degen söz? Bu degen söz urmattı bir tuğanım, her birimiz ihtiyat buluşuzu koldan gelişince. Eldi görüp, el uşunday kıl vatat, uşunday tuğraken, ce biz töre ölüp göz açkanda, uşunday yaşa bol vatkan bolsa, uşu sistema tuğraken de girip kete verbeş gerek, her birimiz halkımızın adal buluşuna, taza buluşuna söztürdü emniye mani bir işimiz gerek. Anlan ginki mesele, fafardul yedeyni var ricileyni, elbette bunu giyin ki sebebi kaldırarak hem sanki yani bizden o şol çarım saat duağımız öttü. Yemi soru olacak bir oran böyle zurmattı bir tuğandar. Anan onları oruza geletken de oruza da yer geçirdik Katar'ında ben bir nesilge bakıp verelim. Bu da şol oğuz açıkken de eğer de koldan gelse kurma benim açıkken abim. Ancak sayırıkça acıva degen Peygamberimiz Aleyhisselam'ın şağrından gelgen kurma cakşı. Buna bir vurduk meçitte o şol Kuday yolundağı o şunday bir aziz bir tuğanımız var. O şol acıva degen o şunday dükkanı açıptır. O şol yerde Madinanın özünün gelgen kurmalar var eken degen gördük. Eğer de antkeni kurma degen de o şol cana kasiyet diyor. Eğer de gimdegi mertemen altın cetincesi geç geçeyin sıkır ötpöt oğur ötpöt degen kurma buna o şol acıva degen kurma. Buna o şol yerin özünde var. Ondan bunday bir özü yüz tanıgan bilgen Kuday yolunda jürgön oşonday adamlarga jardan bergen bir tuğandarına jardan bergen bunday bir kıynalıp östürgön bir tuğandarın oşol bir tuğanıbızdın dükönünden barıp oşonu inşallah acaba kurma alsanar inşallah oşol kurma silerge jardan beret degen ümittöbüz. Elbette musulman musulmanga jardan beriş kerek. Men özüm oşol okup jürgöndö kompüter alganda barıp turup musulman ölkösü çıkargan kompüter bolsa alçumun Malezyanıkı misal üçün anткени эмне ошол мусулманга түшсүн деп барып алма сураганда сурап алам алманы кайсы жерден келген алма деп алам көлдөн келди ноокаттан деп салам элеге кошуна өлкөдөн келди десе анда башка жок болсо салам болбосо маалым болот анткени ошол мен төлөгөн тыйын мен өзүмүн жакын бир тууганыма чөнтөгүнө түшсүн деген маани сүт дагы мына ушундай сүт алганда дагы барып туруп бул кайсыл компания чыгарган ким чыгарган каяк чыгарган деп туруп ошого маани берип алыш керек. Патриоттуулук урматтуу бир тууганым жөн эле патриот болуп сүйлөгөндөн эмес балким кылып аткан ишиңен дагы болуш керек анткени сенин кылган кайрымдуулугуң биринчи жакын тууганыңа андан кийин алысыраак ошентип кете турган болуш керек. Демек мына ушул осуятты бул реклама башка дебеңиз барыңарды ошол борбордук мечиттин жанындагы эски борбордук мечиттин жанындагы Москва Гоголь көчкөсүндөгү ажыба дүкөндө чыгарат элем. Ошол жерден алсаңыздар биринчиден курма экинчиден өзүңүздөргө сөзсүздөрдү соуп аласыздар деген үмүттөмүн.